Индиялык ырчы Анкит Тиваринин англиялык актриса Эми Джексон менен биргеликте кыргыз жергесинде тарткан клиби элге көрсөтүлдү. Клип Чүй аймагында жайгашкан Бурана тарыхый мунарасынын жанында жана шаарыбыздын этнокомплекстеринин биринде тартылган. Анда бүркүт кыргыздын улуттук кийимин кийген киши жана Бурана клип кыргыз жеринде тартылгандыгынын белгиси болсо, жасалгылоо бийлер Болливуд жылдыздарынын стилинде. Клип интернетке жүктөлгөндөн кийин көрүүчүлөрдүн мактоосуна татыган өзгөчө фотомодель Эми Джексондун сулуулугун белгилешкен. Кыргыз интернет колдонуучулары клипти позитивдүү маанай менен кабыл алышты, бирок кемчиликтерин да атап, муну Индия үчүн катардагы клип дегендер да бар. Бул Анкит Тиваринин кыргыз жеринде тарткан экинчи клиби. Өткөн жылы жайында Тум Хардапа Хо аттуу ырынын клибин Бишкек шаарында, ал арча жаратылыш комплексинде жана Ысык Көлдө тарткан эле. Эр жүрөк айым тууралуу индиялык тасмада кыргыз жеринде тартылган. Демек, быйыл өлкөбүздү Болливуд тасмасынан да көрүп калышыбыз мүмкүн.